Бисмиллахи. Бүгүнкү сабагыбыз Кыямат сурасы экен. Астагфируллах. Ла уксиму биявмил кыяма. Аллах Таала касам ичип айтып атат, мен кыямат күнүнө ант ичип айтамын. Ва ла уксиму бин нафсил лаввама. Жана айыптоочу, маламаттоочу нафске ант ичемин. Бул нафс ушундай нафс экен, дайым өзүн өзү жемелеп, өзүн өзү айыптап жүрө берет экен да. Бул ишти эмнеге кылдың, же кылсаң эмнеге кылбадың деп дайым өзүн өзү айыптап, жемелеп жүрө берет экен. Ошондой жемелөөчү нафска ант ичип айтамын. Аяхсабул инсану аллан нажма изама. Инсан ойлойбу, өлүп кеткенден кийин, сөөгү чирип кеткенден кийин, сөөгү задырап кеткенден кийин дагы Алла Таала ушул сөөктөрдү топтоп бириктирип тирилтеби, тирилте алабы деп, тирилте албайт деп ойлойбу? Бала кадирина ала ан нусаввия банана. Балким Алла Таала айтат, биз кудуретибиз жетет. Ал сөөктөр нарактап турсун, эң бир кичинекей сөөктөрү бармак учуну да, кичинекей бармактарын да бириктирип, топтоп тирилтишке биз кудуретибиз жетет. Же болбосо банана деп, мына бармактын учунда печаткалар бар. Дүйнө жүзүндө, мисалы, канча миллиард деген адамдар болсо, ошолордун печаттары бирге бир окшобойт. Бул да Аллах Тааланын кудурети. Кала берсе, ошол печаттери да ошол мурда тирик убагында кандай болсо, өлгөндөн кийин ошондой кылып мен печаттерге чейин, ошол бармак учундагы печаттерди ошондой кылып тирилтемин дейт. Бал юридул инсану лияфжура амама. Балким бул инсан каалайт, алдыдагы болочок келе жаткан кыяматты жалган дейишти каалайт. Кыямат болбойт деп, кыяматка ишенбегендиктен, ошо өлгөндүгүнө, өлгөндөн кийин тирилгендиге ишенбейт. Бул инсан ушундай. Ясалу айяна яумул кыяма. Сурайт, кыямат өзү качан болот деп. Бул сурагандыгы билиш үчүн, билип алыш үчүн эмес, шылдыңдап сурайт. Кыямат болбойт, болсо качан болот деп шылдыңдап сурайт. Фаиза барикал басар. Кыямат болгондон кийин, бар жок бузулуп кеткенден кийин, бузулуп аткандан кийин, жер титиреп аткандан кийин, асман төгүлүп аткандан кийин, аны көргөндөн кийин көздөрү ушундай коркуп, калтырап калат. Ва хасафал камар. Ай да тутулуп, айдын нуру кетип, капкараңгы болуп калат. Ва жумиаш шамсу вал камар. Күн менен айды бириктирилет. Ал дегени күн батыштан чыгат. Ай да батыштан чыгат. Экөө тең батыш жактан бирге чыгып калат кыямат күнү. Якулул инсану яума изин айнал мафар. Ошондо анан инсан айтат, бүгүн эми мен каяка качамын? Бул кыямат болбойт деп, кыяматка ишенбей жүрөт деп, кыямат болду го. Енді азапка тутуламын го, эми каяка качып кете аламын деп кача турган жер издеп калат. Калла ла вазар. Аллах Таала айтып атат, жок. Ал кача турган жер издебесин. Сактала турган жер издебесин, аны сактай турган жер жок. Эч жер аны сактабайт. Эми ал азапка тутулат. Ила раббика яума изинил мустакар. Дагы деле келип ошо Раббиңдин алдында келип токтолосуң. Эч жак асманга чыгабы, жерге түшүп кетеби, батышка кетеби, чыгышка кетеби, баары бир Аллах Тааланын астына барат, махшарга барат. Юнаббаул инсану яума изин бима каддама ва ахар. Ал күн болгондон кийин анан ар бир инсанга кабар берилет. Бу дүйнөдө кайсы ишти жасады, кайсы ишти жашабады, кайсы ишти илгери кылды, кайсы ишти кечиктирип кылбай койду, жасабай койду. Ушулардын баардыгына кабар берилет. Балил инсану ала нафсихи басира. Балким инсан өзүгө өзү күбө болот. Ал жерде күнөөсүн мойнуга албаса деле, моюндабаса деле, башка күбө керек эмес. Өзү эле өзүгө күбө болуп тура берет. Колу күбө болот, буту күбө болот, көзү күбө болот, тили күбө болот, өздөрү эле күбө болот. Валау алқа маазира. Ал миң шылтоо айтса деле, ал шылтоолору кабыл кылынбайт. Мен билбей калыппын, көрбөй калыппын, укпай калыппын, ооруп калыппын деген шылтоолор башка ал жерде жүрбөйт. ла тухаррик бихи лисанака лита'жала бих. Жибрил алейхиссалам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Куранды түшүргөндө, пайгамбарыбызга Жибрил алейхиссалам окуп бергенде, Пайгамбарыбыз да Жибрил алейхисалам менен чогуу окуп турганда үнү чыгарып. Ушунда Аллах Таала айтып атат: «Сен тилиңди кымылдатып, Жибраил окуганда кошуп окуп отурбагын, шашпагын, сен угуп тургун, эсиңден чыкпайт». Пайгамбарыбыз Жибраил алейхисалам окуп бүткүчө мен эсимден чыгып калат алгаскы ояттар деп шашылып чогуу окуп турат эле да. Ошого Алла Таала айтып атат: «Сен шашпай эле угуп тургун». Ошондуктан Куран окулса, угуп туруш керек, чогуу окубай. Инна алайна жам'a ва Кур'ана. Мен анан Куранды сенин жүрөгүңө мен топтоп беремин, эсиңден чыкпайт. Жибрил алейхисалам кандай окуган болсо, ошондой жүрөгүңдө топтолот. Жана анын окулушу да тилиңе мен жүргүзүп беремин. Жибрил алейхисалам сага кандай окуп берген болсо, тилиңе мен ошентип окутуп беремин. Коркпогун сен, эсиңден чыкпайт. Биз ошо Куранды окуп бергенибизде, эне Жибрил алейхисалам сага окуганда, сен угуп тек тургун, ошо Куранды угуп. Сумма инна алайна баяна. Ал окуп бүткөндөн кийин анан мен сага, биз баяндап беребиз. Кантип окулуш керек, кантип түшүнүш керек, баарын баяндап, түшүнбөгөн жерлерин түшүндүрүп беребиз дейт Аллах Таала. Калла бал тухиббунал ажила. Чындыгында бул кафирлар, акыретке ишенбегендер, силер накта ушу дүйнөнү каалайсыңар. Дүйнөдө жашасак, жыргасак болду деп ушу дүйнөнү каалайсыңар. Ва тазарунал ахира. Акыретти силер таштап коесуңар. Акырет үчүн амал кылбайсыңар. Акырет үчүн ишиңер жок. Вужуху яума идин назира. Анан акырет болгондо, кыямат болгондо, кээ бир ушу дүйнөдө Куранга ээрчип, жакшы амал кылып жүргөн адамдардын жүздөрү ушундай жарык, жаркырап, нурланып, сулуу болуп турат. Иля раббиха назира. Аллах Тааланын дийдар жамалыга ушундай назар салып турат. Албетте, Аллах Таала момун мусулмандарга өзүн көрсөтөт. Ошол убакта Аллах Тааланы карап, көзү менен көрүп, өзүнүн да жүзү ушундай нурланып, жарык болуп турат адамдардын. Ва вужуху яума изин басира. А кээ бир адамдар, бул дүйнөдө дүйнөнү каалап, акыреттин иши жок жүргөн, Куранга ишенбеген адамдардын жүзү болсо бырышып, тырышып, таза кунук болуп калат. Тазунну ан юф'ала биха фақира. Өзүнүн жүзүнү, өзүнүн денесинин тырышкандыгын көрүп, караргандыгын көрүп, бул анык билип калат: демек, мен мага өтө бир жаман азап берилет экен, мен эми азапталат экенмин деп, өзүнүн азапталышын билип калат жүзүнүн караргандыгынан, тырышкандыгынан. Калла иза балагатит тарақия. Бул жан көкүрөккө келген убакта, адам баласы өмүрүнүн акырында путудан жан чыгып, тизесинен баштап көкүрөгүгө жан келип калган убакта, вакила ман рак. Ошондо анан дуахандарды, доктурларды, табыптарды издеп калат. Ким муну дарылайт, ким буга дуа окуйт деп, ошондой издеп калат. Фирок. Ал анык билип калат дүйнөдөн ажыралышыны. Демек, энди мен дүйнөдөн ажырайт экенмин, өмүрүм бүтүптүр, өлөт экенмин деп, өлүшүн анык билип калат. Көкүрөккө жан келгенден кийин буту, колдору жансыз калат да. Ошол кезде жанын чыгыш кыйынчылыгынан, кыйналгандыгынан эки шыйрактары, эки буттары бири бириге оролуп калат. Тырышып отуруп, буттары бири бириге оролуп калат жан чыгышынан кыйналып. Иля раббика яума изинил масак. Анан ошол күнү жан чыккандан кийин сен Раббиңдин алдыга айдалып барасың. Көргө түшүп, көрдөн туруп, махшарга айдалып барылат ал адам. Фала саддака ва ла салла. Ал эми ким мындай кафирлар, акыретке ишенбеген кафирлар, бул дүйнөдө Аллах Тааланын барлыгына, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбар экендигине тастыктаган эмес, ишенген эмес, намазды окуган эмес. Валакин каззаба ва тавалла. Бирок ал жалган деген, тирилишти да жалган деген, кыяматта жалган деген, ыймандан артка качкан. Сумма захаба ила ахли ятаматта. Анан. Үйүнө келгенде, үй бүлөсүнө келгенде ушундай текебирленип, боюну көтөрүп, мусулмандар шылдыңдап келип жүргөн. Авла лака фа авла. Эми ошо жаның көкүрөккө келип калгандан кийин сага эң бир жакының ошол өлүм болуп калды. Сага өлүм баардык нерседен жакын болуп калды. Башка сен баардык нерседен алыстадың. Жашоодон да алыстадың. Тууган уругуңдан да алыстадың, бала чакаңдан да алыстадың. Эми сага эң бир жакын нерсе өлүм болуп атат. Эми өлөсүң. Сумма авла лака фа авла. Дагы эле Алла Таала ошол сөздү кайталап айтып атат. Сага өлүмдөн жакын нерсе жок эми. Жаның көкүрөккө келгенден кийин ал кайра кетпейт. Кайра кирбейт денеңе. Өлүм эле сага жакын болуп калды. Өлөсүң, башка эле жок. Аяхсабул инсану ан ютрака суда. Инсан ойлойбу, бул дүйнөдө жөнөкөй эле жаралып калдык деп. Бул дүйнөнү абат кылыш үчүн, бул дүйнөдө жыргалыш үчүн, бул дүйнөдө жашаш үчүн жаралып калдык. Башка бизге эч кандай шариаттын милдеттенмелери, намаз окуу, Алла Тааланын парыздары жок деп ойлойбу? Жок, андай эмес. Алла Таала бизди бул дүйнөдө бекерден бекерге жараткан эмес. Алла Таала бизди бул дүйнөгө ибадат үчүн жараткан, сыноо үчүн жараткан. Мындай эмес, жыргап, жашап, жүрүп эле өтүп кетсек. Булардын баарынын эсап китабы бар. Алам яку нутфатан мин мани юмна. Бул инсан ойлонуп көрбөйбү? Өзү мурда бир атанын белиден, эненин жатынына түшкөн бир суу эле. Бир тамчы суу эле. Сумма кана алакатан фа халака фа савва. Анан ошол бир тамчы суу эненин жатынына түшкөндөн кийин канга айланат. Ошол кандан Алла Таала адам кылып жаратат. Анан ошол адам болуп, мүчөлөрү баардыгы тегиз болуп, буту, колдору, башы, көзү тегиз болуп, ушундай сулуу абалда адам болуп төрөлүп жаралат. Шуларды ойлоп көрбөйбү? Ушундай кылып бир тамчыдан Алла Таала жараткан, Алла Таала кудурет жеткен, өлгөндөн кийин тирилтип алышка да ошондой кудурети жетет. Жок жерден жараткан Алла Таала өлгөндөн кийин дагы ошол мурда жок жерден жараткандай кайра жаратып алат. Фажаала минху завжайни закара вал унса. Алла Таала ошол бир эле суудан, өзү негизи бир эле суу, эркектен түшкөн суу. Ошол эле суудан кээде бир бала, бир кыз жаратат, кээде бир эле бала жаратат, кээде бир эле кыз жаратат, түрлүү-түрлүү жаратат. Кээде эгизек болуп бири бала, бири кыз болуп төрөлөт, кээси бири бир эле эркек болуп төрөлөт, кээде бир эле кыз болуп төрөлөт. Ана Алла Таала ушундай кудуреттүү зат. Бир эле суудан ушундай ар кандай балдар төрөлөт. Алайса залика биқадирин ала ан юхйиял маута. Мына ушуларды ойлоп көрсөң, өзүң жаралышыңды карап көрсөң, ушу Алла Таала бир тамчы суудан силерди жараткандан кийин, ошол бир тамчы суудан бала кыз кылып, же бир тамчы суудан бир бала, бир кыз кылып, экөө тең жаратып турганга кудурет жеткен Алла Таала өлүктөрдү тирилтүүгө да кудурет жетет. Ушуларды ойлоп көргөн адам, акыл иштеткен адам сөзсүз Алла Тааланын барлыгына, кудуретине таң берип, ыйман келтиришке тийиш. Ва ахиру давана алхамдулиллахи.